Саламатсыңарбы сүйүктүү окуучулар? Кандайсыңар? Баарыңар жакшы жүрөсүңөрбү? Ден соолуктарыңар жакшыбы? Мектепти сагындыңарбы? Азыркы убактылуу карантинге байланыштуу баардык окуучулар үйдө онлайн түрүндө сабак окуп жатышат. Андыктан силер дагы берилген тапшырмаларды өз убагында аткарып, жакшы окушуңарга ишенемин. Балдар, анда эмесе бүгүнкү өтүлө турган жаңы теманы баштайлы. Бүгүнкү темабыз 1 май эмгекчилердин эл аралык күнү. Бүгүнкү темабыздын максаты эмгек менен бактылуу, дөөлөттүү жашоого жетүүгө болоорун түшүнөсүңөр. Эмгекке болгон кызыгууңарды арттырасыңар. Эмгекти сүйүүгө, эмгекчи болууга тарбияланасыңар. Жайдыр, кыштыр, ак элежек оронгон ала тоо койнуна ар бир адамдын сагынганда, зарыга да күткөн жаркыраган жазы келди. Ошентип, жаратылыш көшүлгөн уйкудан көзүн ачты. Жер камырдай көп, айлана көңүл көтөрүп, серигип турган чак, үйдө олтурбай тышка чыга турган күндөр келди. Мен жандуумун дегендин баарысына кайрадан жан кирип, кайрадан жашоо, кайрадан өмүр башталды. Касиеттүү жерине кээриле боюн жазып, кучагын түрккөн түстөгү келген куштарга, гүлдөргө толтурду. Жаздын алгачкы жамгыры, алгачкы көктөмө, алгачкы шаңы обоону баарынын жан дүйнөсүнө эргүү менен жылуулук алып келет. Жаратылыш гана эмес, адамдар да таптакыр өзгөрөт. Сууктан кутулуп, оор түйшөктөн арылган сыяктуу жеңилдей түшөт эмеспи? Мына ошол жаз менен кошо акын, жазуучу, деги эле чыгармачыл инсандардын таланттары кошо ойгонот. Сүйүктүү окуучулар, келгиле жогоруда айтып өткөн бүгүнкү жаңы тема боюнча бир аз болсо дагы түшүнүк алалы. Май айы майрамдарга бай. Алардын бири 1 май. Эркин эмгекчилердин майрамы болсо 9 май улуу жеңиш майрамы. Бул эки майрамды тең элибиз жакшы маанай менен майрамдашат. Май айында күн жылып, жер көктөйт. Теребелде түркөн гүлдөр жайнайт. Адамдар жазгы жумуштарын жасайт. Балдар жылуу, таза абада ойноп, көңүлдөрү көтөрүлөт. Бул да өзүнчө эле майрам сыяктуу. Балдар, анда эмесе 1 май жөнүндө ырлардан бир шеңил силерге да тартуу кыла кетели. Желбирип желге байрагы, жергемде майдын майрамы, шаңкылдап күүсү комузду, жашкары жапырт жайдары, беришип десте гүлдөрдү, майрамдайт бүткүл дүйнө эли. Май, тынчтык, эмгек, достук деп жаңырып чыгат үндөрү. Күлкү ырынан балдардын, артылат шаңы майрамдын, тынчтыктын көгүчкөндөрү, жер шарын тынбай айлансын. Анда эмесе балдар, жаз демекчи алгач жаз мезгили кайсы айлардан турат? Жазында кандай майрамдарды майрамдайбыз? Жазында кандай жумуштарды аткарабыз? Биз жаз алды менен үрөн себүүдөн, көчөт отургузуудан кечикпейли деп жарышып эмгектенебиз. Кыш бою ээн жаткан талааларга жан кирет. Ар ким өз кам үчүн өз тиричилигин жасай баштайт. Бири арпа, бири буудай, бири чөбүн айдап, картошкасын, сабиз жана башка ушул сыяктуу жашылча жемиштерди эгип, эл бир да күнүн текке кетирбей, кышка оокат ашын камдоого даярдык көрүшөт. Ал эми күзүндө эмгек менен күрөшө алган түшүмдөрүн жыйнашат. Жазында эмгектенбеген адам кышында ачка калат. Биз өзүбүз жасаган эмгегибиз менен гана бактылуу жашайбыз. Бактылуу дегеним эмне балдар? Курсагыбыз ток, кийимибиз бүтүн, өз каалаган нерселерди алууга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Жаздын бир күнү жылга тете деген сөздүн мааниси жаз мезгили өзүнүн сулуулугу менен, маанайды көтөргөндүгү менен бирге
Дыйкандардын тынымсыз кыймылы, жер айдоо, экин эгүү, көчөт олтургузуу жана башка тынымсыз жумуштары менен көптү. Эгерде дыйкандар себүү, айдоо жумуштарын бир аз эле кечиктирсе, 1 жылдык түшүмдөн кол жууп калаары жакшы билет. Ошондуктан убакытты кетирбей эгиндерин эгип, бак даракты отургузууга ашыгышат. Сүйүктүү окуучулар, сабагыбыздын аягында айтарым: жаздын бир күнүн текке кетирбей эмгектенишибиз керек экен. Жатып ичер жалкоо болбогула. Үйүңөргө, ата-энеңерге бак отургузууга, арыктарды тазалоого жардам бергиле. Эми балдар, сабакты жыйынтыктап алсак. Бүгүнкү сабак жактыбы? Биз бүгүнкү сабакта эмнелерди үйрөндүк? Биз бүгүнкү сабакта кандай болууга машыктык? Андан кийин үйгө тапшырма. Ушул ырды кийинки сабакка чейин жаттап келесиңер. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Көрүшкүнчө сак саламатта болгула.